Saydıkum ayıl aymağının Turpa Korgon ayılında buğa çeyin bir de taza su bolgon emes. Koñşu ayılda su içken jaşoochularды görüp, alardın gütkön tilegi içi-üçü su menen kamsız bolu bolçu. Emi demörçülör arkulu elge su jetkirilip jatat. Üylerge kirip, mına layka su içip attık ele, taza su içe başladık mınake bugünden baştap. Şu ayıl hökümetlerine, biliklerge çoğun rahmat. Dağı bizge dağı şunday jakşılıktar, şunday taza sularды keltirip, мына светтерибиз жок мына жактаушуларды да караштырып койсо дагы жакшы болот эле. Таза суу өмүр булагы деген сөз бекернен айтылбайт. Анткени кудуктан куюлган суу менен арыкта аккан сууларды ичкен жарандар ар түрдүү жугуштуу оорулар менен да ооруп бир топ кыйынчылыктарды тартышкан. Мына таза суу келип атат. Биздин балдарыбыз эми оон ал жактан ылайка суу келишет эле, ошол жакка барып чөмүлүшөт, ошол жактан суу ичишет эле да. Анан кийин ар бирибиздин үйүбүздүн алдында көчөттөр эгебиз ар жыл, бирок көчөт су жоктугунан көктөбөйт. Эми Куда кааласа мынтип суу келип атат. Эми Куда кааласа биз эле эгин-тегин кылып огородторубузга кичине болсо эм суу келет. Аталган айыл аймакта жалпы 12 айыл орун алган. Учурда алардын төртөндө иштер жүрүп жатат. Эл тилеги ишке ашып, ар бир үйгө таза суу жеткирилип калса деген максат жергиликтүү жетекчилердин дагы аракетинде болууда. 2 километрден ашуун жерге таза суу тартылып калды. Учурда Аткалык айылында 900 метр, бул жерде 800 метр, Жаңабат Турпа коргондорунда Дүкүр айылдарында 2 километрден ашык, жалпысы 3 километрден ашык жерде элдерге таза суу тартылып атат. Биз ушу донорлор менен, араптар менен иштешүүгө басым жасап атабыз да. Кошумчалай кетсек, бул аймакта суга суу маселесине дагы көңүл бурулуп жатат. Азыркы учурда жалпы суммасы 16 миллион сомдон ашуун каржылоо менен 16 жерге скважина дагы салынууда. 850 гектар жерди кошумча суу менен камсыз кылуу максатында облустук өнүктүрүү фонду аркылуу ишке ашмакчы. Жумагүл Захир кызы, Баяман Тургуналиев, Базар Коргон району.